Зариядан жап-жаңы салынган жап-жаңы үй сатылат, туугандар, сиздерге. Ориентир бул көчө Кара Балта Бишкек жолу. Бул жерде Зария шаар жактан келип аткандан кийин, Зария базарынан өткөндөн кийин эле, бул светофордон оң жак бетке бурулсаңыздар, 500 метрден кийин эле ошол жерде үй жайгашкан, туугандар. Зария базарынан өткөндөн кийин оң жак бетке кайрыласыздар, ошол жерде үй жайгашкан. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү сиздер менен. Келгиле калыс болмокчу, шаардын булуң бурчтарына маршрутка, автобустар жүрөт, мектеп менен садикке жөө эле барып келе бересиздер. Новополовка Зариядан, туугандар, 120 квадрат болгон ушул там сатылат. Мына, мощный болуп салынган, дизайнерский ремонт, эч кандай ремонт кылыштын кереги жок, только келип жашаш керек. Үйдүн дагы крышалары кара түстө, аябай сонун болуп коюлган, эшик терезелеринин баардыгы кара түстө, качественный. Үйдө болсо травертин тартылган, сыртына утепление болгон, ошо кирпич менен салынган, жапжаңы, эч ким жашай элек, биринчилерден болуп сиздер жашайсыздар. Фундаменттер дагы бийик, фундаменттин сыртынан кафелди чаптаган, көрүп турасыздар. Жапжаңы ремонту менен жапжаңы там. Үйдүн астына болсо мынакей бештик деген брусчаткалар орнотулган, навестер болсо коюлган калың калың темирлер менен. Үйдө болсо 120 квадратты түзөт, участогу болсо ровно 4 сотукту түзөт. Участоктун размери узуну дагы, туурасы дагы 20, 20га 20, төрт бурчтук болгон участок. Газ болсо бар, кызыл китеп болсо бар, бүттүк документтери бар экен, көрүп турасыздар. Үй болсо эле мощный болуп турат, сыртта болсо туалети, бул жака газондорду тигесиздер. Үйгө бир гана ушул жерге жакшынакай кылып туруп бир очок гана салып койсоңуздар, все, болду, анан склад, андан башка кыла турган нерсе жок, туугандар. Дарбазалар да сонун дарбазалар коюлган, кирет машинаңыздар бул жака токтойт, бул жака өзүңүздөр очокканаңыздарды, андан тышкары анча мынча кладовкаларды салып коесуздар. Фундаменттери дагы аябай бийик, документтери баардыгы жакшы. Үйдүн сыртына болсо мына шам чырактар орнотулган, кечкисин аябай сонун кылып туруп жарык берет. Лестницаларына чейин ушундай кафелдерди чаптап койгон, мынакей зыңкыйып, сонун болуп көрүнүп турат. Документ жактан эч кандай проблема жок, келип эле сатып алып туруп жашай бересиздер. Үйгө кире турган болсок, ушундай мощный болгон ремонт менен зыңкыйып турат. Бул жери кире бериши, көрүп турасыздар, жапжаңы болгон ремонт. Үч спальня катар менен турат, анан кийин бир зал, конок үйү, бул жерде болсо өзүнчө кухнясы. Кухняга кире турган болсок, асты теплый пол, кафель болгон кухня гарнитуру турат. Үйдө турган шаймандардын баардыгы мынакей зыңкыйып орнотулган. Бул жерде болсо мына панорамный терезе, терезелери дагы качественный менен мощный, азыркы кымбат пластик айнектерди койгон. Потолоктору дагы бийик, потолоктору дагы 3,20, 3,30ту чыгат экен. Үйгө келе турган болсоңуздар, жашагыңыздар эле келет. Бул жака кире турган болсок, мынакей зал, залы дагы аябай кенен, конок үйү. Бул жакта дагы панорамный терезе. Отопление болсо газ менен жылыйт, туугандар, газовый котел коюлган, газ менен жылыйт. Көмүрдөн караганда газ арзаныраак сиздерге. Бир температура коюп коесуздар дагы, зыңкыйтып туруп үйдү жылуу кармай бересиздер. Бул жакта болсо ТВ зонасы, ушул жерде телевизор коюп, коногуңуздар телевизор көрүп, ушул жерде тамак ичип олтурат. Ушул люстраларга чейин, ушул софит баардыгы коюлган экен. Бул жерде мынакей бир спальный, килемдерге чейин төшөлгөн, зыңкыйып туруп, мынакей кабыргалар мощный кылып туруп койгон отопленияга. Терезелер болсо күн батыш, күн чыгыш жактан бүт жакты карайт. Обойлору дагы аябай сонун дизайнерский обойлор коюлган. Үйдө ремонт ойдогудай ремонт бар. Бул жака өзүңүздөр жата турган болсоңуздар, бул жака балаңыздар жатат, мынакей көрүп турасыздар. Бул жерде дагы бир спальный, эшиктери дагы качественный, жакшы жакшы эшиктер коюлган. Андан тышкары мынакей бул жака кызыңыздар жатат деп коелу. Карагылачы, мына бүттүгү ылайыкташтырылган, вообще сонун. Үч спальный, бир зал, кухнясы, андан тышкары мынакей санузел. Санузелде кафелдер дагы аябай сонун сонун кафелдер коюлган, мынакей раковиналары, унитаз, аристон, бул жака мынакей ванналар бүттүгүн даярдап койгон. Только сиздер келесиздер дагы жашайсыздар, болду, туугандар, эч нерсе кылбай келип жашайсыздар. Баасы болсо 122 000 долларды сурап жатат, дагы сүйлөшүү жолдору бар дейт. Байланыш телефон болсо 0502 08 08 56, 0502 08 08 56, 0502 08 08 56.